Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Азан сүннөт муаккада. Азан деген сөз эълам гайибин, жок адамдарга эълан кылуу, жарыя кылуу. Хайя аля сала, намазга келгиле. Хайя аля фалах, кутулууга келгиле деп жокторго жарыя кылуу. Сиз жарыя кылган менен эч ким келбесе, жалгыз болсоңуз, бул жерде азан айтылды. Айлана чөйрөдө, квартира, башкаларда азан айтпастан такбир менен окуй бересиз. Сүннөт. Кээ бир жерлерде бар, азанга вообще мүмкүнчүлүк жок. Азан айта албайсың, эме кыла албайсың. Азансыз окуй берсең, тарки сүннөт менен намазың жайыз. Сен азан айткан менен бирөөдү чакырып атасың. Кимди чакырасың? Сенден башка эч ким жок. Бирок өзүңдүн жашаган квартираң, үйүң мүмкүнчүлүк болсо, азан айтылган жерде жин шайтан качат, Алланын баракасы болот, Аллах Тааланын эмеси болот. Азан айтылган жерде ар бир сенин азаныңды уккан тоо таштар бар, дарактар бар, башкалар бар, кыяматта сага Алланын атын угузган үчүн сени күбөлүк өтөт. Азан айткан жакшы, бирок жерине жараша. Анан келип алып, мисалы, мен иштеген жеримде супермаркетте Аллаху акбар деп атсам, алейхиссалам. Бул жерде иштеп аткан адамдар, жума намазга келе албасаңар, силерге пешин бар. Жума намазын окубайсыңар, пешин намазын окуп ала бересиңер. Эки жолу жумага келем десең, иштен айдалып кетиши мүмкүн. Андай боло турган болсо, жума сизге фарз эмес. Жума сенин мойнуңда милдет эмес. Бирок мүмкүнчүлүгүң болуп, кээ бир частный фирмалар менен договор кылып, мен воскресенье иштеп берейин, мени жума күнү 2 саат уруксат бериң, башка кылдым деп жумага келсе, нур үстүгө нур. Эгер ошондой шарт болбосо, мисалы, мен жакшы бир туугандарыбыз бар экен, ашканасы бар, тыйын. Байкелерибиз, Шерзат акалар окшоп. Ака, мен бир жумага барып келейин десе, кой дебейт да. Клиенттер туруп, бир жумага барып келейин, ушу жума күнү бир эме кылайын десе. Сизди түшүнгөн адамдардын колунда иштеп мүмкүнчүлүк болсо, жумага келиңер. Жок, болбойт деп договор менен келгенсиң, сен ойто договордо кол койгон сөз, ал муминуна инда шурутихим, имандуулар шартында, сөзүндө турат. Договор кылып, 1000 долларга иштейм деп кол коюп алып келип, мага аз берип атат, мага аз берген, аз иштейм деп хозяин жогунда дам алып отурсаң, сен шартты бузган болосуң. Алган айлыгың сага адал болбой калат. Иманыңда, шартыңда, сөзүңдө турушуң керек. Ал муминуна инда шурутихим, имандуулар шартында турат. Шартка, договорго кол койдуңбу, аткар.